Bugün dagı bir darıger jana aydoochu koronavirustan kaza tapты. Эко тең Ош облусунун тургундары. Сутка ичинде 3 бейтап өмүрү менен кош айтышкан алардын бири Нарындан. Ушуну менен Кыргызстанда вирустан каза тапкандардын саны 20'ga жетти. Дарыгер илдет менен күрөшүүдө бейтаптардан оору жуктуруп алган. Мурда болгон кант диабети жана жүрөктүн коронардык оорулары козгогон. Фтизиатр дарыгер Альберт Исмаилов 59 жаш курагында коронавирустан каза болду. Карагулжа райондук үй-бүлөлүк медицина борборунун фтизиатр дарыгери Альберт Жумабекович Ош облусунун Карагулжа районуна караштуу Ылайтала айылында туулган. 3 уул жана 1 кыздын атасы, 7 небереси бар. 36 жылдык эмгек жолунда саламаттык сактоонун отличниги наамын алган. Бул суткада 46 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Алардын 11'i дарыгерлер. Оору жуктургандар менен жакын байланышта болгондордун саны өсүп жатат. Жалпы 7713'ке жетти. Обсервацияда жаткандар 2380 адам. Сутка ичинде коронавирустун 26 жаңы учуру катталды. Алардын көбү Бишкек шаарында 16, Нарын облусунда 7, Ош, Жалал-Абад жана Баткен облустарында бирден киши катталды. Илдет өлкөгө кирип келгенден бери бүгүнкү күнгө чейин 1871 адамдан табылды. Алардын ичинен 20 бейтап кайтыш болду. 1265 бейтап айыгып чыкты. Бишкектин 2 районунун акимчилигинде иштеген 4 кызматкерден вирус табылды. Анын артынан 100 кызматкер лабораториядан текшерилди. Байланышта болгондор үй карантинине алынды. Аймактар боюнча абал Бишкек шаарында жана Нарын облусунда курч бойдон калууда. Ошто абал турукташа баштаганын өкмөт өкүлү билдирди. Эске сала кетсек, 5 июндан тарта облустар аралык авиа каттамдар жана маршруттук каттамдардын иштөөсүнө уруксат берилди. Ал эми 8 июндан тарта Кыргыз-Кытай чек арасындагы Торугарт көзөмөл бекети ачылмай болду. Эки тарап жүктү өз ара өткөрүп туруу боюнча сүйлөшүштү. Биринчи этапта жүктөн башка эч нерсе өтпөй турганы айтылды. Чектөөлөрдү аз-аздан алуу иштери уланууда, бирок абалга карай санитардык эпидемиологиялык эрежелерди сактоого талап күч бойдон калууда. Бул аптада айрым аймактарда мал базарларда иштей баштайт. 7 июн күнү ат башыда мал базар иштегени менен ал жерде бир топ чектөөлөр болот. Башка облустун жана райондун соодагерлери киргизилбейт. Базар күндүзгү саат 14:00'ге чейин эле иштеп, айланасына посттор коюлат. Дүйнө жүзүндө болсо COVID-19га чалдыккандар 6,4 миллион кишиге чукулдады. Ал эми көз жумгандар 380 000'ден ашты. Сандар боюнча алдыда АКШ, Бразилия жана Орусия өлкөлөрү турат. Роза Акматжан кызы Кыялбек Мырзахматов, 7-канал, Ош.